ички иштер министринин мурдагы орун басары курсан асановдун адвокаты икрамидин айткулов министр кашкар жунушалиевди тергөө бүткүчө кызматтан четтетип турууну талап кылды мындай өтүнүч менен ал президент сооронбай жээнбековко жана премьер министр мухаммедкалый абылгазиевке кайрылды жактоочу курсан асановго айып коюуда министрдин жеке кызыкчылыгы болушу мүмкүндүгүн билдирип ал тергөөнүн жүрүшүндө таасир этет деп эсептейт он үчүнчү августта премьер министр мухаммедкалый абылгазиев курсан асановду кызматтан алган ага ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы жетинчи сегизинчи августта кой ташта мурдагы президент алмазбек атамбаевди кармоо операциясында милициянын кызыкчылыгын саткан жана ага карата ишенимдин жок болгондугу аныкталды деп чыгарган чечими себеп болгон он төртүнчү августта асановго карата жазык кодексинин үч жүз жыйырманчы беренеси менен иши ачылып кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштү аскер прокуратурасы иликтеп жатат курсан асанов өз милдетин так аткарганын билдирип коюлган айыптарды төгүндөөдө токмок шаардык прокурорунун жардамчысы үч миң доллар пара алып жаткан учурда кармалды бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тараткан билдирүүдө айтылат маалыматка караганда прокурордун жардамчысы шаардагы ири өнөр жай ишканасынын кызматкери менен алдын ала келишип алып ак аттуу жарандын кытай улутундагы күйөөсүн кылмыш жоопкерчилигине тартуу менен коркутуп он беш миң сом доллар пара талап кылган алар кыргызстандын аймагынан кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктү мыйзамсыз сатып алганын айтып топтолгон материалдарды тергөө органдарына өткөрүп күйөөсүн депортация кылуу менен коркуткан ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында он төртүнчү августта прокурордун жардамчысы менен пара алуу ортомчулук кылган ишкананын кызматкери кармалды факт кылмыш жаза кодексинин үч жүз жыйырма алтынчы беренеси боюнча кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып сотко чейинки өндүрүш иштери башталды кармалгандар улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын тергөө абагына камалды европа коопсуздук кызматташтык уюмунун жалпыга маалымдоо каражаттары боюнча өкүлү арлен жизер кыргызстандын бийлигин апрель телеканалынын мүлкүн камактан чыгарууга чакырды бул тууралуу европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун маалымат кызматы кабарлады арлен жизер телеканалдын мүлктөрү жана камакка алынып иши токтотулганына тынчсызданганын билдирет ал камакка алуу чечими өзгөчө жагдайда кабыл алынган дегени менен бийликти аны кайра карап чыгууга чакырат изердин айтымында кыйын учурда жалпыга маалымдоо каражаттары эркин жана ар тараптуулугун сактоо керек европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун өкүлү мындан сырткары саясий темаларды чагылдырган журналисттердин коопсуздугуна кам көрүү зарылдыгын эске салды деп айтылат маалыматта эске салсак апрель телеканалына мыйзамдагы ууру азиз батукаевди камактан чыгарылышындагы коррупциялык иштерге шектелип камакка алынган мурдагы президент алмазбек атамбаевге тиешелүү мүлкү катары камакка алынган